Кандайсыңар, балдарым? Чыңгыз, Бузу, Нуку, Мика, Жылдыз, Нурбек, Сами, ар бириңдин жүзүңөр көз алдымда. Ден соолугуңар жакшыбы, жүрөктөрүм? Мен бул жакта тынчмын, баары жакшы, бирок силерге болгон сагыныч токтогон жок. Неберелеримди да сагындым. Чоңоюп калышыптыр, өздөрү өнөкөй болуп. Окуулары кандай, тыңбы, акылдуу, тартиптүү болуп жүрүшөбү? Алардын ар бир кадамын көргүм келет, ар бир ийгилигине сүйүнөм. Мен силердин баарыңарды күндө эстеп турам. Күлгөндө кубанам, кыйналганда жүрөгүм тызылдап турат. Мен дайым силер мененмин. Бири бириңерге кам көргүлө, үй бүлөңөрдү бекем кармагыла. Менин ордум силердин мээримиңерде калды. Унутпагыла, мен силерди жан дүйнөм менен сүйөм, силерди катуу сагындым.